Бактыгүл Курманалиева тоо койнунан туюлат. Суктандырган ошол кооз табигат жаштыгымды өзү катып алыптыр. Мөлтүрөгөн сүдүрүмдөй туптунук балалыктын өчпөс изи калыптыр. Картайдым деп мен өзүмдү сезбеймин, барган сайын балалыкты эстеймин. Тиги тоодо чуркап жүрөт неберем, азыр аны кууган менен жетпеймин. Булактардын шыңгыраган үнүнөн ата энемдин добуштары угулат. Алар деле тирүү жүргөн сыяктуу, элестери тоо койнунан туюлат. Айласыздан араң кетем кыйылып, ошол көргөн элестерге сыйынып. Миң мертебе Жаратканга рахмат, жоологон зор бакытка сүйүнүп. Көркөм окуган Индира Алымбаева.